Кыргызстанда коронавирус катталган биринчи күндөн ар тараптан ыкчам иштер жүргүзүлүп, жугуштуу оорунун алдын алууга болгон кадамдар такталып, тийиштүү алгоритм түзүлгөн. Анда эң башкы орчундуу орун адамдардын саламаттыгын сактоого багытталган. COVID-19 каршы туруу, калктын ден соолугун камсыздоо үчүн аймактарда жана Бишкек шаарында медициналык мобилдик топтор түзүлүп, алар Бордоо калаабызда 25 марттан тарта өз ишин башташкан. Анын курамына 2 врач, 1 лаборант кирип, башкы максаттары үй карантининде жаткан жарандар менен иш алып баруу. Биринчи жолугушу өтө маанилүү, себеби анда медицина кызматкерлери бардык тийиштүү эрежелер менен карантиндеги адамдарды тааныштырышат. Андан соң 10 күн ичинде телефон же Skype аркылуу байланышып турушат. 12-чи күнү алар кайрадан барышып, анализ алышып, жыйынтыгынын негизинде 14 күн өткөн соң эксперттердин чечими менен үй карантининен чыгарылып, аны тастыктоочу кагаз берилет. Андан тышкары борборубуздагы коюлган 24 санитардык карантиндик постторду дагы ушул эле ак халатчан адистер өз иштерин алып барышууда. Алтынчы апрелден баштап Бишкекте 118 номери менен атайын чалуулар борбору ишке киргизилген. Анда коронавируска каршы ар бир жарандын өз ден соолугундагы шектенүүсү боюнча кайрылган телефон чалуулар кабыл алынып, туура кеңеш берүү менен тийиштүү ыкчам чаралар көрүлмөкчү. Колл-центр ачылган. Ошо 6 апрелден баштап иштеп атат. Колл-центрге дагы ошондой вызов түшсө, допустим, бир жараны чалып туруп, мен температурал атам, жөтөлүп атам, же мен ушундай бир эмелерим бар, бир жака бирөө менен жолугуштум эле, ал киши деген контактный болуш керек деп мындай болот да, ошон суроолор көп түшөт. Анан биздин ошо оператор кыздар отурган, оператор кыздар жакшынакай сурап туруп, өздөрүнүн атайын түзүлгөн суроолору бар. Ошол суроолор менен өздөрү орусча айтканча выяснять это, анан кийин мобильный бригада беришет ал вызовдорду. Мобильный бригада ал вызовко бар уже өзүнүн баягы инструкциялары менен уже ишти жүргүзөт. Бишкектеги номер 6 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда дагы азыр мобилдик топтор курамы өз ишин алып барып келишет. Андагы дарыгерлердин айтымында бүгүнкү кырдаалда алар ар кандай учурларга туш келишип, бирок ага карабастан жугуштуу оорудан калкты сактоого бардык күчтөрүн жумшап келишүүдө. Биздин жумушубуз карантинде, үй карантинде жаткан жарандарды текшерүү, алардан анализдерди алуу, андан кийин контроль, кайра 12 күндөн кийин дагы контроль анализдерди алабыз, состояниеларын карап турабыз. Андан кийин 118 линиясы боюнча горячий. Ошондон түшкөн вызовторду алып турабыз. Температура теткен, кашель теткен, одышка болуп ушундай вызовторго да барабыз. Азыркы акыркы күндөрү биз организацияларга да барып, ошо сотрудниктерден анализдерди алып, состояниеларын карап, ушундай жумуштарды өткөрүп жатабыз. Анан анализдер положительный чыгып калса, биз үйүнө барып, аларды госпитализация кылып жатабыз. Мобилдик топко азыркы күндө толук камсыздалды деп толук айта алабыз. Себеби деген өзүбүз тендер госзакупка аркылуу алганыбыздан тышкары дагы бизге гуманитардык жардам да берилүүдө. Средства индивидуальной защиты дейбиз, маскалар, чепчиктер жана бахилалар толук камсызыбыз бар. Жетиштүү. Жалпысынан коронавирус менен күрөшүүдө ак халатчан адистердин эмгеги зор. Ошол себептен алардын аракеттерин колдоп, түшүнүү менен кабыл алып, кеңештерин угуп, талаптарын туура кабыл алсак, ал өз кезегинде мекенибизде дарттын жайылбай жоюлушуна чоң жардамын бермекчи. Мурат Жолукеев, Тилек Дайырбеков, СТВ.